Ассалому алейкум, туугандар! Ата теги жакшы кулундар сатууга чыкты. Бүгүн мына эки кулун сатууга чыгат. Азыр бул биринчисин көрсөтөйүн. Ч, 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 ч. Мынакей, мүчөлөрүн көргүлө, туугандар. Жоондуктары, атазы улакка чуркап жүргөн аттын баласы. Атасынын данный момент бою 1,60 үстү экен. Мынакей, мүчөлөрүн карагыла, туугандар. Кулун бул. Мына сооруларын көрсөтөйүн, сооруларын байкагыла. Жаткаяктарын кенендиктери. Тайлар өтө сындуу тай экен. И плюс, туугандар, бунун хадистегидей экен, бунун актары, мына арканкы эки буту ак, алдыңкы минер жагы ак, анан мынакей үзүк кашка, туугандар. Өңү дагы чум кара. Мынакей, тайдын толук көрүнүшү, туугандар. Ушул болду, азыр экинчисин көрсөтөбүз, туугандар. Экинчиси дагы бир аттын балдары булар. Мына, туугандар, бул экинчиси. Бул дагы ошол эле айгырдын баласы, аты өзүбүздө Аксыда чуркап жүргөн. Түбү Жалал Абадтан келген ат, туугандар, айгырынын данные. Мынакей, баштары. Ч, ч, ч. Бул дагы, туугандар, хадистегидей, бунусу дагы мына арканкы эки буту ак, минер жагынан ак, анан үзүк кашка. Мына толук көрүнүш. Тайлар чоң, туугандар. Кулундардын баасы, туугандар, 45 миңден экен. Ата теги күчтүү, туугандар. Улакта чуркаган аттын балдары, эске салып кетейин дагы бир, туугандар. Каны жакшы экен. Мынакей, тайлар чарчанып турат. Буту колу таза экен. И бир жагы, жакшы жагы дагы хадистегидей болгон үчүн, туугандар, хадистегидей тайларды көп айтылат, туугандар. Ушул нерсеге басым жасагыла, туугандар. 45 миңден сонун тайлар, туугандар. Чоңдуктары бир жагынан теги жакшы болуп атат бунун. Мынакей, экинчиси жейип тур жаныбар. Мунусу жоон жолпу келген, мунусу узун бойлуу, чоңураак.